Жоокерлерди уруп сабоого шектелип 3 аскер кызматкери кармалды. Зомбулук фактылары боюнча аскер прокуратурасы иш козгоду. Быйыл ирригация тармагына 2,2 миллиард сом бөлүү каралууда. Өкмөт жергиликтүү бийликти да чогуу чаран иштөөгө чакырды. Кыргыз-өзбек биргелешкен заводу быйыл алгачкы унаасын чыгарат. Экономика тармагындагы көрсөткүчтөр. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырып, эфирде күндүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы. Жоокерлерди сабаган делип коргоо министрлигинин аскер бөлүгүнүн 3 командири кармалды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда, аскер прокуратурасы коргоо министрлигинин аскердик бөлүгүндө зомбулук фактыларын аныктаган. Бул окуя боюнча кылмыш жаза кодексинин уруп сабоо, кыйноо беренеси боюнча иш козголгон. Жоокерлерди уруп сабоого шектелип 3 командир камакка алынды. Бул ишке тиешеси бар башка да жоопкерчиликтүү адамдар такталып жатат деп айтылат маалыматта. Башкы прокуратура жарыялаган сүрөттөн жоокерлер пол жуучу швабра жана таяк менен сабалганын түшүнүүгө болот. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Кыргызстанга мыйзамсыз ташылып келаткан дары-дармектердин ири партиясы кармалганын билдирди. Маалыматка караганда 18 январда Кыргыз-Казак чек арасындагы ак тилек өткөрүү пунктунда Volvo үлгүсүндөгү автоунаадан 450 куту кымбат дарылар табылган. Документте айыл чарба буюмдары деп көрсөтүлгөн дарылардын баасы 50 миллион сомдон ашуун экени аныкталган. УКМК бюджетке келтирилген зыяндын көлөмүн жана дарыларды мыйзамсыз ташууга катышы бар кызмат адамдарын аныктоо иши уланып жатканын маалымдады. Жалал Абад облусунун Созак районунда күйөөсү балка менен сабаганы айтылган келиндин мээси чайкалганын октябрь аймактык ооруканасынан билдирди. Зомбулук көргөн 38 жаштагы аялдын абалын дарыгерлер туруктуу оор деп баалашууда. Анын саламаттыгын Жалал Абаддан барган адистер текшерип жатышат. Көк арт айыл аймагында жашаган келинди 17 январда күйөөсү балка менен урганы, ал ооруканага жеткирилгени тууралуу Жалал Абад облустук милициясы кабарлаган. Райондук ички иштер бөлүмү бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин уруп сабоо кыйноо беренеси менен кылмыш ишин козгоп, анын алкагында 49 жаштагы күйөөсүн кармаган. Ички иштер министрлиги 2023 жылы Кыргызстанда 13104 үй бүлөлүк зомбулук фактысы катталганын билдирген. Бул 2022 жылдагы көрсөткүчтөн 32,6%га көп. Мутакалим аялдардын прогрессивдүү коомдук бирикмесинин түзүлгөнүнө быйыл 25 жыл. Буга байланыштуу бүгүн Борбордо тегерек стол өтүп, анда дин эркиндигине байланыштуу маселелер талкууланды. Эл аралык дин тутуу жана коомдук бирикменин 25 жылдык маарекесине арналган иш-чарада Мутакалим коому түзүлгөндөн тарта Кыргызстандагы аялдардын укуктарын коргоо жана алдыга жылдыруу жаатында үзгүлтүксүз иш алып барып, бул жыл аралыгында 100 миңдеген адамдын укугун коргоп, өз милдеттерин аткарышканы белгиленип, атайын видео слайд көрсөтүлдү. Ал эми тегерек столго жогорку кеңештин депутаттары, бир катар мамлекеттик органдардын өкүлдөрү, диний жана эл аралык уюмдар катышты. 25 жыл ичинде канча деген 100 миң деген адамдарга укуктарын коргодук, жол көргөзүп бердик. Ошо мамлекет менен диний уюмдар менен ошол аярлуу катмар адамдардын ортосунда бир көпүрө болгонго аракет кылдык. Аларга жардам бергенге аракет кылдык. Анан эл аралык деңгээлге дагы ошол Кыргызстан кандай укуктарын сактайт адамдардын, аларга кандай мүмкүнчүлүк берет деген дагы даңазалаган бир биздин уюм ушул диний аялдардын уюму. Ошол негизи эле Орто Азияда биринчи уюм десек болот. Ошон үчүн ошонубуз бар үчүн деле биз мактанганыбыз жетиштүү да. Бүгүн жогорку кеңештин комитет жыйынында Digital Kassa Кыргыз Республикасы долбоорун ишке ашыруу үчүн кошумча каржылоо боюнча мыйзам долбоору сунушталды. Аталган долбоордун жалпы баасы 50 миллион АКШ долларын түзөт. Бирок долбоор толук кандуу ишке аша элек. Мурун тактап айтканда 2023 жылга чейин 10 миллион долларга жакын каражаты сарпталып кеткен. Сарпталган каражат кайда жумшалды? Digital Kassa Кыргыз Республикасы долбоору эмнени көздөйт? Кийинки материалда.
Бүгүн Жогорку Кеңештин комитет жыйынында санарептик өнүктүрүү министрлиги тарабынан сунушталган Кыргыз Республикасы менен эл аралык өнүктүрүү бирикмесинин ортосундагы дижитал касса долбоорун кошумча каржылоо боюнча мыйзам долбооруна өзгөртүү киргизүү сунушталды. Аталган долбоордун жалпы баасы 50 миллион АКШ долларын түзөт. Бул долбоордун экинчи компонентин ишке ашыруу МСР кошумча каржылоо зарылдыгы жөнүндө маселеге туш болдук. Тактап айтканда бул компоненттин алкагында мамлекеттик органдардын, ведомстволордун жана ишканалардын пайдалануусу үчүн аналган G-Cloud мамлекеттик булутун түзүү зарыл. Жергиликтүүлөрдүн жеткирүүчүлөрдүн жабдуулардын жана программалардын камсыздоолорун рыноктук наркына серебе жана тартылган эл аралык консультант тарабынан жасалган нарктык болжолдуу эсептөөчү G-Cloud ишке ашыруу үчүн каралган каражаттын жетишсиз экендигин көрсөттү. Ушунун негизинде G-Cloud үчүн бюджетти көбөйтүү зарылдыгы келип чыкты. Ал эми аталган долбоорду ишке ашыруу 2018 жылдары башталып, 50 миллион доллардын 25 миллион доллары насыя жана гранттын негизинде чогулган. Бирок 2023 жылга чейин 10 миллион долларга жакын каражатты сарпталып кеткен. Сарпталган каражат кайда жумшалды, эл өкүлдөрү кызыгып көрдү. 50 миллион доллардын 25 миллион доллары кредит, анан грант экен. Бүгүнкү күнгө 2019 жылдан баштап 23 жылга чейин 9 миллион, почти 10 миллион долларын уже колдон коюп турушуптар. Туурабы? Факт использования гранта 9 миллионов, 10 миллионов дейт. Ушул 10 миллионду кай жерге кандай максатта колдонулду? Анан 2019 жылдан бери эмне себептен мунун баары ишке ашпай, фактически 10 миллионду уже колдон койгон болуп атасыздар. 19 жылдан 22 жылга чейин иштике жылыш болгон жок, бир дагы тендерде өткөн жок. Бул жана пандемия болду, анан ушу 2 жылдан 8 министерстван 8 жетекчиси алмаштырды. Анан бирөө келип эле пока вникает эметкиче башка келет, и ошо ойдон жылган жок да. 22 жылдан баштап жана биринчи чоң контрактыбыз башталды. Жана айткандай консорциум Кыргызтелеком Элкат менен иш башталды. Андан кийин цифровой кодекс башталды. Ошентип жылыш реально 22 жылдан башталды да. Депутат Чыңгыз Айдарбеков аталган долбоорду колдоорун айтып, техника технологиянын өнүккөн заманында интернеттин сапатын арттыруу жакшы деп эсептейт. Бирок долбоорду алып чыгууда альтернативдүү жолун издөөнү сунуштады. Жок, бул жагынан инфратүзүм менен байланыштуу өзгөчө ушул оптика волокно мен колдоп атам, жеке мен колдоп атам, себеби бул жеке тармакта иштеп аткандар үчүн, мамлекет үчүн, жарандарыбыз үчүн бул интернетке кошулуу жагынан аябай жакшы нерсе. Биз атандыштыкта буюрса ээ болуп атабыз, жаштарыбыз ушул жагынан жаңы кызматты табышат, эме жумуш орундар пайда болот, чыкпай эле Кыргызстандан ушул жерде ар кандай программаларды жасайт, интернетке чыгып жумуш орундарды табышат. Ошондуктан бул жакшы нерсе. Бирок биз альтернативдүү мындай жолдорду табышыбыз керек. Белгилей кетсек, дижитал касса долбоорунун аркасы менен Кыргызстандын ар бир айылына оптикалык кабель менен интернет жеткирүү пландалган. Натыйжада интернеттин сапаты артып, баасы арзандап, мамлекеттин электрондук кызматтары элге жеткиликтүү болот. Аны менен катар маалыматтарды кайра иштетүүчү аймактык борбор куруу пландалган. Айтурган Жапаркулова, Жылдыз Кадырбаева, New TV. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилеринин жыйынында билдиргенде, 2023 жылы Кыргызстанда 42567 гектар жер айдалбай калды. Өкмөт башчы буга негизги себеп катары суга суунун тартыштыгын белгиледи. Анын сөзүнө караганда, Кыргыз өкмөтү ирригация тармагына быйыл 2,2 миллиард сом бөлүүнү карап жатат, былтыр 1 миллиард сом бөлүнгөн. Акылбек Жапаров ирригация тармагын жакшыртуу үчүн жергиликтүү
жергиликтүү бийликте иш жүргүзүшү зарылдыгын айтты. Суу ресурстары, айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жай министрлигинин маалыматына ылайык, быйылда Кыргызстанда кургакчылык болуп, суунун аз болушу күтүлүп жатат. Мекеме 2024 жылы жалпы өлкөдө 540 суу каналы оңдолуп, сууну убактылуу топтоочу бассейндердин курулушу башталарын кабарлаган. Климаттык өзгөрүүлөргө байланыштуу соңку жылдары дүйнөдө, анын ичинен Кыргызстанда сууга суу тартыштыгы байкалууда. Быйылкы жылдын биринчи жарым жылдыгында кыргыз-өзбек биргелешкен УНА заводу алгачкы машиналарын чыгара баштайт. Бул туурасында бүгүн экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев билдирди. Маалымат жыйында министр мындан тышкары 2023 жылдын 12 айында чогулган каражаттын басымдуу бөлүгү салык жана бажы төлөмдөрүнөн чогулганын билдирди. Буга улай Данияр Амангелдиев көмүскө экономиканын 15% ачыкталганын билдирди. Жыйындын жүрүшү туурасында кененирээк кийин материалда. 2023 жылдын 12 айында бажы жана салык төлөмдөрүнөн жалпы 296,5 миллиард сом чогулду. Бул туурасында бүгүн экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев билдирди. Маалымат жыйындын жүрүшүндө министр түшкөн каражаттардын 185 миллиард сому салык кызматынан, ал эми 111,5 миллиард сому бажы төлөмдөрүнөн камсыз кылынганын белгиледи. Ошондой эле салыктык төлөөчүлөрдүн базасы көбөйдү. Мисалы, салыктык жана бажы түшүлөрдү өткөн жылдын ушул эле мезгилине салыштырмалуу 29% же болбосо 66 миллиард сомго көбүрөөк чогултулган. Негизинен ошол артыкчылыктардын негизинде өзүңүздөр билгендей ушул өткөн жылдын ичинде көп иш-чаралар бүтүрүлгөн. Бир топ капиталдык салымдар, андан тышкары жагымдуу ишкерлерге шарт түзүүнүн жана аларды колдоого багытталган акча каражаттар бир топ каралган, иш планы пландаштырылган 23 жылдын иш планы толук аткарылып, акча каражат дээрлик толугу менен камсыз кылып берилген. Айрым финансылык уюмдардын божомолу боюнча көмүскө экономиканын көлөмү 70-80% түзөрү айтылса, улуттук статистика комитети 30% түзөрүн белгилеген. Министрдин айтуусунда патент системасы менен туруктуу сумма төлөнгөндүктөн өндүрүлгөн продукциянын көлөмү белгисиз болот. Андыктан 2 жыл аралыгындагы фискалдаштыруу процесси 15% жакын көмүскө экономиканы ачыктаган. Маалымат жыйындын жүрүшүндө кыргыз-өзбек өкмөтү менен биргелешкен УНА заводдун алгачкы машиналары быйылкы жылдын биринчи жарым жылдыгынын аягында чыгарыла башталары айтылды. Сокулук районунда жер тилкесинен бөлүнүп, ошонун үстүндө азыр заводдун курулуш иштери аягына чыгып жатат. Ушул жылдын биринчи жарым жылдыгына чейин буюрса биринчи унаалардын өндүрүлүшү күтүлүүдө. Негизинен азыркы өзүңүздөр көрүп жаткандай дүйнөлүк трендте автомобилдердин экспорту жана биздин өлкөбүздүн алкагында канчама автомобилдердин чыккандарын статистиканын алкагында 100,000 тегерегинде. Ошондой эле министрлик улуттук банк менен биргеликте 2024 жылы инфляцияны төмөндөтүү боюнча иштерди улантууну пландоодо. Өзүңүздөргө байкап атасыздар, 14%'тан 7%'ка чейин түштү. Я округлил. 22 жылы боюнча 14%'дөн ашып кеткен. Азыр 7%'ден бир аз көбүрөөк болду 23 жылы. 24 жылы ошондой эле планга салганбыз. Улуттук банк менен чогуу 5-7% негизинде, 8% бул ориентир деп эсептелет. Улуттук банкка биз деле ошо ориентирге карап атабыз. Социалдык экономикалык өнүгүүнүн божомолу боюнча 2024 жылга орточо эсеп менен 5% өсөрү пландалууда. Министрликтин макроэкономикалык болжолдоо бөлүмүнүн башчысы Сыйнагүл Батырбекованын белгилешинче, номиналдык көлөмү 1,3 триллион сомдун тегерегинде болот. Азыр белгилей кетчү нерсе 23 жылдын жыйынтыгынын негизинде мынакей 25 январдан тартып кайра болжолду карап чыгуу баягы бекитилген тартип менен баштап атабыз. Ошондуктан марттын этегине чейин 24 жылга, 25-26 жылга бюджетти кайра карап чыгуу үчүн болжолдук көрсөткүчтөр кайра каралып чыгат. Ошондой эле министрлик бул жылы региондорду өнүктүрүү программаларын кабыл алуу менен илимий чөйрөнү өнүктүрүүнү, аймактардагы миграция процессин төмөндөтүү менен жаңы жумушчу орундарды түзүүнү көздөдү. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV.
Кыргызстан Ооганстанга гуманитардык жардам көрсөттү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин баспасөз кызматынын билдиришинче, президенттин демилгеси менен Ооганстанга 111 тонна гуманитардык жардам жеткирилди. 11 жүк ташуучу унаа менен 75 тонна ун, 20 тонна кумшекер, 5 тонна суумай жана 500 керебет жууркан төшөк, ошондой эле 1 миллион сомго кийим-кече жана турмуш тиричиликке керектелүүчү каражаттар топтому жөнөтүлдү. Гум жардамды эл аралык жарандык коргоо уюму каржылады. 1 декабрдан 9 декабрга чейин Ооган өлкөсүндө жер титирөөдөн жабыркагандарга жардам кервени өзүнүн миссиясын ийгиликтүү аткарып мекенине кайтышты. Бул күндөрү кыргыз куткаруучулардын коопсуздугун УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев өз көзөмөлүнө алып турду деп белгиледи өзгөчө кырдаалдар министрлиги. Эске салсак, өткөн жылдын 7 октябрында Иран жана Түркмөнстан чек араларына жакын жайгашкан Герат провинциясындагы табигый кырсыктан 2000'den aşuğun adam kaza olup, 10 minge jakını javırkap, min degen turak çay jaraksız bolgan. Bugün kabul alganda, köyünde tamak oruğandar, baş oruları, jalpı bar eken, alardın diagnozun koyup, darılagan hareket kıldık. Кыргыз мамлекети ар дайым муктаж болгондорго колун сунуп, бордоштук тилектештигин көрсөтүүгө даяр экендигин далилдешти. Бул кадамды мактоого татыктуу деп эсептейм жана терең ыраазычылык билдирип кетким келет. Бүгүн Кыргыз улуттук илимдер академиясы Тюмень федералдык нейрохирургия борборунун жетекчиси профессор Альберт Суфьяновка академиянын ардактуу мүчөсү наамын ыйгарды. 10 жылдан ашык эки тараптуу мамиленин алкагында Альберт Суфьянов жылына Кыргызстанга келип, көбүнчө жаш балдардын баш мээсине жана жүлүнгө операция жасап, тажрыйбасы менен бөлүшкөн. Маалыматта жалпы 102 нейрохирургияга байланыштуу операция жасап, жергиликтүү дарыгерлердин квалификациясын жогору латуга өз салымын кошкону белгиленет. Альберт Акранович көп жылдын ичинде жыл сайын 2-3 жолу келип Кыргызстанга көптөгөн операциялар жасап, биздин дарыгер нейрохирургтарга тажрыйбалык жактан, илимий жактан, практикалык жактан көп жардам берип жүрөт. Буга чейин 2-3 жыл мурун биз Мед академияда ардактуу профессор дегенде наам бергенбиз. А бүгүн болсо Ушул улуттук илимдер академиясынын ардактуу мүчөсү деген наам берилип атат. Ал кишинин салымы кыргыз медицинасына, илимине кошкон салымы абдан чоң. Сегодня произошло одно из самых знаковых топовых событий моей жизни. Бүгүн менин жана менин командамдын эмгегин баалап, Кыргыз улуттук илимдер академиясынын ардактуу мүчөсү наамын ыйгарды. Бул нейрохирургия илимине байланыштуу көп жылдык эки тармактык кызматташуунун жыйынтыгы. Эң жөнөкөй операциядан башталган кыргыз медицинасынын өнүгүп, заманбап технологиялар менен камсыздалганы мени кубандырат. Андыктан биздин кызматташтык уланып, ал бейтаптардын кубанычы менен аяктайт деген ишеничтемин. Очень приятно смотреть, как стремительно развивается. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.